Туганар ассалаумалейкум, сиздер менен Барып Кежит каналы. Бизди дүйнөнүн болмушунан көрүп жаткан мекендештер, чарбакерлер, амаңыздарбы? Тугандар болсо экранда көрүп жаткан жаңы эле кичинекей өткөн уруктук кошкорлор сатылат. Жакшылап назар салыңыздар, өзүңүздөр көрүп жатсаңыздар керек. Куйруктары асылган эмес, наштаган жакшы, бели тегиз, наштаган жакшы кошкорлор. Эс номерин экранда алып жагына калтырабыз, байланышып сатып алсаңыздар болот. Баалары да өтө арзан чыгып жатат. Бааларын канча десеңиздер, баалары 35 000 сомдон эле экен. Байланышыңыздар. Адреси Жалал Абад облусу, Сузак району, Баркбаев өкмөтүнө караштуу Бөкөй деген айылда турат. Бул аазга байланышка чыга бересиздер. Мына ушу чекедеги кошкордагы өтө жакшы экен. Жиликтери, белин тегиздиги, куйругуна разрези өтө арзан кошкорлор. Тезинен шашылыңыздар. Номерлерді қалтырамыз.